Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар, Талас областынын тургундары? Мен азыр Талас областы, Айтматов районуна караштуу Чолпон Бай айылына келдим. Бул жакта сиздер көрүп тургандай, ушул бээ кулуну менен анан айгыр сатыкка чыгып атат. Азыр ушу маалыматын бул кожоюн айтат азыр. Бүт маалыматын берип коюңуз. Ассалому алейкум, кыргыз элим. Талас областы, Айтматов району, айыл Чолпонбай. 29 апрель 2025. Чолпонбай айылынан бир бээ, бир айгыр сатыкка чыгып атыр, акча керек болуп. Бээ эмгич, үчтү тууган, саан бээ, бала чака деле эме берет ноктоо менен, жоош. Айгыр Жоош, э? Бышты, жаска бышты чыгат. Азыр аны да көрсөтөбүз маалыматы. Данчак. Ургачы, эркекпи? Кулун ургачы. Жакшы. Ургачы. Айылдан коюлган, былтыр сусамырда жүргөн. Ургач түштү. Сусамырдан коюлду эле. Былтыр ушакта болду эле, мен өзүм Россияда болуп, сыртта болуп. Жакында эле алып келдим өзү. Туулганына 17-18 күн болду. Айгырдан күйлөй элек. Кечээ айгырга койсом, жолотпой койду. Өтө жоош, э, мындай? Өтө жоош. Могу клеткага төрт беште туруп кулунун бөлүп, өзүм саа ичип атырмын, саа малын. Бияка бөлүп коем клеткага. Апасы бул жерде турат. Башынан тартып коеюн. Керзен пийлага саап алам, ичип атырмын ошону. А, керден пиялага салып. Саап ичип алам да, саа малын, бир маал эртең менен. Анан көчөнүн сыртына аркандап коебуз. Кечки балам бар, ийип келет, ушу нокточон эле, жүгөн пүгөн салып жок, жоош. Тушоого, жетекке, арканга жоош. Азыр могу камера тартканга чочуп туруп. Кулун Жаш санап бээ. аткан чыгар, э. Муну им алган ээси жыргайт, ээр токумдун деле кереги жок. Үстү дийбан. Жакшы, жеңил. Бунун баасын канча дейсиң? Баасын арзан, акча срочно керек болуп атат, 200. Кулун Я менен сүйлөшөбүз, 200, э? Кийин. А, Шаардан бир кудалардан. Ошого сатып атам, эмесе сатпайт. Анда ошол, туугандар, ушу кулуну Срочно менен болуп атыр. 200 000 сурап атыптыр, туугандар. Азыр эми айгыр башка жерде турган экен, ошону көрөбүз, э, жүрүңүздөр. Айгырга барайык. Данчак. Туугандар, буюрса, мына айгыр ушул жерде байланып турган экен, аккуратында. Бул жөнүндө да, буга да маалымат берип коюңуз. Нары бери айланып да тарткызбай жатыр. Бул айгыр данчак породасында, жашы бышты. Декабрь айында алдым эле өзүм Бишкектен. 210 миңге балам алып бердим эле. Анан акча керек болгондо сатып атабыз. Булака бир эле жолу ийип барып келди балам. Калган ошо байланып турат. Нары бери имебиз. Бир бээге койдум. Үйүргө жакшы. Шакылдаган жүрүшү бар. Алган киши өзү тарбия оңдоп алат. Жоон, жакшы. Бою канча дечи? Бою 1,64 метр менен ченегенде. 1,64, э, бою бунун. Дагы өсөт, мунун келечеги бар. Дагы өсөт, э, келечеги бар экен. Келечеги бар, жакшы бар. Жакшы. Мага тыйын Жакшы. Зарыл болгондон сатып атам ошо. Бунун баасы канча дейсиң? Бунун баасы арзан эле. Канча? 250, дагы сүйлөшөбүз. Эми бар. Ошого стоящий айгыр, Ана э, өзү? Стоящий айгыр үйрөтүп алып. Турушун Алам дегендер болсо, сүйлөшөбүз, жакшы эле түшөм. Бунун баасы 250 сурап атат. Ошону общий 450 экен, э, экөөнү чогуу алам десе. Чогуу алам десе, скидка барбы? Скидка бар. Чогуу алам десе, скидка бар. Мага срочно тыйын. Телефон номери экранда турат, ошого байланышкыла. Көчө кандай эле? Чолпонбай айылы? Көчө Чолпонбай айылы, Бакырайкай көчө, 62. Эми оңой эле таап келесиздер да. Бул телефон номери экранда турат. Базарга эле алып чыкпайсыз буну, э? Болбой калса, базарга алып чыгам, ушул акча керек болуп атат да. Бышты деп атырбы? Жакшы. Анда буюрса, туугандар, көрдүңүздөр, экөө тең жакшы экен. Аке мына көрсөтүп берди. Өзүңүздөр да көрдүңүздөр. Байланышкыла, Талас областы, Айтматов району, Чолпонбай айылында экен.